Саламатсызбы, менин каналыма кош келипсиз. Эгерде сиз бул каналда жаңыдан болуп жаткан болсоңуз, анда ылдыйдагы подписация кнопкасын басып, сөзсүз каналга катталыңыз. Коомдо кош бойлуулукту пландаштыруу боюнча бир нече мифтер бар. Алардын ичинен кайсынысы чын, кайсынысы калп экенин мына ушул видеодон көрүп биле аласыз. Андыктан видеону аягына чейин жакшылап окуңуз. Демек, миф номер 1. Жаш жубайлар үйлөнгөндөн кийин бир айдын ичинде бойго бүтөт. Жок, бул чындыкка дал келбейт. Негизи эле бир айдан кийин эле кош бойлуулукту күтүү туура эмес. Медицинада жаштар баш кошуп, туруктуу жыныстык катнашка бара баштагандан кийин бир жылга чейинки убакыт берилет. Анткени жаштар бири-бирине физиологиялык жактан көнүшү керек. Адамдар ар кандай болушат, алардын организмдери да бири-биринен айырмаланат. Кээ бирөөнүкү дароо бойго бүтсө, башкаларына бир нече ай керектелет. Эгер бир жылдын ичинде да бойго бүтпөй жатса, анда дарыгерге кайрылуу сунушталат. Миф номер 2. Жыныстык катнаштан кийин аял бутун өйдө көтөрүп жатса, тезирээк бойго бүтөт. Жок, буга эч кандай илимий негиз жок. Оба физиологиялык жактан алып караганда, аял бутун өйдө көтөрүп жатса, сперма тезирээк жатын көңдөйүнө жетүүдө сезилиши мүмкүн. Бирок андай эмес. Аялдын кынында былжыр чел бар. Ал эми сперматозоиддер тынымсыз кыймылда болуп турат. Жетүү жагына өзү эле жетип алат. Капталдан жаттыңбы, дароо туруп кеттиңби? Бутуңду өйдө көтөрдүңбү? Мындан көз каранды эмес. Бул көбүрөөк циклдин кайсы күнү жыныстык катнаш болду, ошодон көз каранды. Миф номер 3. Эгер эркек аялдын ичине бүтүрбөсө, бойго бүтпөйт. Бул күтүлбөгөн кош бойлуулуктан сактануунун эң ишенимсиз ыкмасы, ошого карабастан эл арасында кеңири тараган миф. Жогоруда айтылгандай, сперматозоиддер активдүү болуп, тынымсыз кыймылдап турушат. Эякуляцияга чейин деле эркектин жыныс мүчөсү аз-аздан суюктук бөлүп чыгарат, ал суюктуктун курамында да сперматозоиддер болушу мүмкүн. Кыздыгынан ажырабай туруп кош бойлуу болуп калган учурлар мына ушундайдан улам катталат. Андан кийин миф номер 4. Эгер аял ысык укол алса, тезирээк бойго бүтөт. Мунун кандайдыр бир деңгээлде чындыгы бар. Ысык уколдун курамына кальций глюконаты кирет. Ал кан тамырларды кеңейтип, сиңирүүсүн жакшыртат. Аны адатта сезгенүү ооруларын дарылоо максатында жазып беришет. Аялдын ден соолугу жакшы болуп, натыйжасында бойго бүтүү процесси да тездейт. Ал эми ысык уколду жөн эле тезирээк бойго бүтүрүү үчүн алганга болбойт. Миф номер 5. Канчалык көп жыныстык катнашка барса, балалуу болуу мүмкүнчүлүгү ошончолук жогору болот. Жок, бул да жаңылыш пикир. Жыныстык катнашка тез-тез эле бара берсе, сперма бара-бара стерилдүү абалга жетет. Башкача айтканда, суюлуп, анын курамындагы сперматозоиддердин концентраты азаят. Бул активдүүлөрү кескин төмөндөйт дегенди билдирет. Эгер жубайлардын максаты балалуу болуу болсо, анда жумасына 3-4 жолу кошулуу жетиштүү. Бойго бүтүү мүмкүнчүлүгү овуляция күндөрү жогору болот. Мисалы, 28 күндүк менструалдык циклдин 13-чү, 14-чү, 15-чү күндөрү овуляция мезгили болуп саналат. Миф номер 6. Баланын жынысын алдын ала пландап же эсептесе болот. Жок, бул миф. Мындай суроо менен кайрылгандар абдан көп. Интернетте түрдүү календарлар бар. Мисалы, бир нечесин алып салыштырып деле көрсө болот. Бардыгы бири-бирине карама-каршы келет. Муну менен айтайын дегеним, болочок баланын жынысын биз пландаштырып же эсептеп биле албайбыз. Болочок ата-энесинин тамактануусунан, темпераментинен, жыныстык катнаштагы учурдагы позадан жана башкадан көз каранды эмес. Керек болсо, эко жасатып жатканда да доктурлар баланын жынысын эч кандай кепилдик беришпейт. Биз канчалык пландабайбы, бул процесс адамдан көз каранды эмес. Сиздерге берейин деген маалыматтарым ушул болчу. Эгерде бул видеодон өзүңүзгө керектүү бир маалымат ала алган болсоңуз, анда видеону ылдыйына лайк басыңыз. Ошондой эле каналга жазылганды унутпаңыз.